Биз эфир аркылуу ар бир мекендешибиздин үйүнө кирип, мыйзам дасторконун жайып, маселенин укуктук эрежелерин жиликтеген адистердин катышуусунда калкка кызмат көрсөтүүнү ниет кылабыз. Мисалы, мүлк алууда, үй-жай курууда же зарыл документтерди даярдоодо жарандар өздөрүнүн эң жөнөкөй укуктарын биле беришпейт. Бул жерде көйгөйлүү маселелер бардык жерде бар деп ойлойм. Биздин баягы жарандарыбыздын укуктук жактан сабатсыздыгы болуп атат да. Дал ошол себептен телеюрист берүүсү калк менен юристтердин ортосундагы ырааттуу байланышты уюштуруп, элди укуктук маалыматтар менен камсыз кылмакчы. Азыр юридикалык кеңеш же жардам алуу үчүн акы төлөө керек. Ага баарынын эле мүмкүндүгү бирдей эмес. Мындайда телеюрист сиздерге жардамга келмекчи. А дегенде укук коргоочулардын бири болгон адвокат же эл арасында айтылгандай актоочу тууралуу сөз болсун. Адвокаттын эң биринчи баягы милдети ошол жарандар кайрылган убакта туура квалификациялык юридикалык жардам берүү болот да. Бул квалификациялык юридикалык жардам деген кандай? Бул бардык мыйзамдарга таянып, бардык мыйзамдардын негизинде ошол жарандын укуктарын коргоо эсептелет. Адвокатка кайрылган ар бир жаран аны менен юридикалык жардам көрсөтүү боюнча келишим түзүп алганы оң. Ошол кайсы тарапта көрсөтөт, кайсы процесстерге катышат, жарандык ишпи же кылмыш ишиби, ошол кандайча кылып жардам берет, ошол келишим түзүлүш керек да. Айрым көрүүчүлөргө тагыраак болуш үчүн ошол адвокат менен кандай келишим түзүлөт, ошол туурасында кыскача айта кетсеңиз. Мисалы, мен адвокатты жалдадым, бул адвокат болсо менин ошол жарандык иш боюнча деп коелу, ошол жарандык иш боюнча сот процесстерине катышат, менин кызыкчылыгымды коргойт. Анан ошол жерде сөзсүз түрдө адвокаттын гонорарынын өлчөмү көрсөтүлөт да. Белгилей кетчү жагдай, адвокаттардын гонорары эч жерде бекитилбегендиктен, кызмат акысы өз ара макулдашуу менен гана түзүлөт. Ошондуктан адвокат менен келишим түзүүнүн мааниси чоң. Эң негизгиси ошол адвокат бизди алдап кетти. Адвокат акчабызды алып иштебей атат. Адвокат мындай деген бир маселелер болуп атат да. Тилекке каршы андай фактылар болуп атат. Ошол келишим болсо, анда ошол келишим менен сотко кайрылып, соттон укугун коргоп алса болот да. Эскерте кетсек, 2011-жылы акысыз юридикалык жардам көрсөтүү тууралуу мыйзам кабыл алынган. Айрым биздин жарандардын категориялары. Тактап айтсаңыз? Мисалы, малоимущий биздин жарандарыбызга мамлекет тарабынан бекер, адвокаттар тарабынан бекер кызмат көрсөтүлүш керек да. Бекер кызмат. Андан тышкары инвалидтерге, андан тышкары жаш балдарга, өспүрүмдөргө мамлекет тарабынан ушундай кызмат көрсөтүлүш керек. Бекер юридикалык жардам көрсөтүү жөнүндөгү мыйзамдын негизинде кылмыш жасады деген шектүү адамдарды кармап калышат го. Көчөдө бараткан адамдарды эле баягы кармап же болбосо сени ушинтип проводко алып барабыз андай мындай деп. Бирок ошол жерден биздин жарандарыбыз айтыш керек, мен адвокат эч жака жылбайм депчи. Адвокат сөзсүз түрдө ошол жаранды кармаган учурдан баштап адвокат катышыш керек. Сиздердин институтта ошол атайын тизмеде турган, акысыз кызмат көрсөтө турган адвокаттар бар. Ошолордон пайдаланыш үчүн эмне кылыш керек? Ар бир юстиция башкармалыгында, Бишкек шаарынын башкармалыгында, ар бир областтарда адвокаттардын тизмеси бар. Эгерде башкармалыктын телефону болсо 65 34 56, 65 34 46. Бул боюнча ошол адвокаттар жөнүндө маалымат алсам болот да. Кылмыш иштери боюнча бекер жардам көрсөткөн адвокаттардын тизмесин сиздер экранда көрүп турган сайттан тапсаңыздар болот. Же Акыйкат министрлигинин 65 34 56 телефондору аркылуу байланышып, керектүү маалыматтарды алсаңыздар болот.